Балдарыңарга мектеп формаларын арзан жана сапаттуу баада издеп жүрсөңөр, бул детский ряд, алтынчы катар, башында жазылып турат да. Келгенде эле мына жагында, өйдөсүндө 112-контейнер бар. Мына кызга келсеңер, арзан баада сапаттуу кийимдерди алып берет. Мыналар балдарга 400дөн экен, артындагы 600дөн экен, качествосу жакшы дейт. Анан мындай жеңи узун ак көйнөктөр да бар экен, 400дөн. Шымдар бар экен балдарга, жемпирлери бар экен мынандай. Канчадан бул жемпирлер? Бул Денисдики 1500, Каспартина 1500. Ушунун эле 1000 сомдуктары болот. Бар люкс, качество таза да, 1500ден экен. Мына маечкалары канча мына балдардын? 800дөн экен. Кыздардын жемпирлеричи? Мына кыздардын жемпирлери, мыналар 1000 сомдон. 1000 сомдон экен. Мыналар дагы 1000ден, размерине карап. Булар да. Ушул эле жемпирдин Саша деген бар, 1500 сомдон бар, кымбаттары. Мыналарыбы? Булар бар экен 1500дөн. Анан кыздарга мынандай костюм шымы менен бар экен. Шымдар 2300дөн. 2300дөн экен. Азыр кыздар деле шым кийип калды го. Мындай юбкалар бар экен. Мына юбка кытайдыкыбы же Бишкекпи? Кытай ушулар, фабричный, 700дөн. Ушул кытайдын фабричный экен, 700дөн экен. Бишкектин юбкалары да бар экен, 400дөн башталат дейт. Мынандай кыздарга ак көйнөктөр бар экен. Канча буларыңар? 700дөн. 700 экен. Мунусу? 500дөн. 500 экен. Кыздарга сөзсүз запасной алып бериш керек го, бири жумшак, мындай алып берсеңер болот экен. Экинчиси булар, карагыла, жакшынакай, жеңил экен. Бул жакта балдарга бар экен. Келип ушул местого, аке, үстүндө кааласаңар, физкультура сабагына спортивка шымдын түрлөрүн алып кетсеңер болот экен. Бул жакта мектепке барбаган, садикке бара турган балдарыңар, кыздарыңар болсо, аларга деле кийимдер бар экен, аке. Футболка распродажа бар, 250 сомдон, 200дөн бар. Ошону айтып койгула. Пекин, оригинал бар. Футболкалар азыр распродажа болуп атат экен, 250 сомдон башталып кетет экен, э? Ошондойбу? 250 сомдон азыр алып алгыла, садикке сөзсүз кийилет го дейм. 800дөн. Двойкалар бар экен 800дөн. Анан немелер канча, тигр алар, кофтабы? Футболкалар. А, футболка бар экен. Ушулар мода болуп атат го, 800дөн, э? 400дөн. А, 400дөн экен, аке. Мына кандай, Бишкекпи? Жок, булар Пекин, бул подростковый кыздарга. Анан подростковый кыздарга шымдардын да түрлөрү бар. Ошону чыгарып туруп көргөзгөн. Мындай классика шымдар бар, ушунун эле джинсы варианттагысы бар, кыздарга, балдарга бар, модельдери бар, школага булар. Кыздарга мектепке. Баги деген шым. Бир аз мынабу азыр сентябрга болот. Булар канча? Мыналар 1000ден. 1000ден. 1000 сомдон. Булар да 1000ден экен. Бул калың экен, кышкыга. Көбүнчө кыздар мектепте кышында кийип атат го шымга, э? Уруксат берип калды. 1000ден алсаңар болот экен, ичи начос. Мына балдардыкы дагы Мына бар. балдардын. Күзгө, жаш, сентябрь, октябрга. Сентябрь, октябрга ушундай. Булар канча? 1000ден, булар да чоң. 1000ден. Размер жетинчи, сегизинчи класска чейин келет. Дагы сентябрга мындай жукараак шымдар барбы балдарга? Кайсылар бар? Ооба, бар, алар ачыла элек мындай. Ачыла элекпи? Мына жерде дагы. А, мына шымдар бар экен. Оригинал. Жакшы. Анан мондой Жукасы. Тазалары бар, түрлөрү менен бар, расцветкасы менен. Мынанын канча мына? Булар 700 тазасы. Тазасы 700 экен, жукасы. Бул канча дедиңер мынаны? Голландтыкы 1500 сомдон. 1500 экен. 1200 сомдуктары болот. Сентябрга бир аз ысыктык кылбайбы, мына октябрь, ноябрга жакшы экен. Мына ошонун эле жукалары. А, ушунун эле жукасы бар экен, карагыла, 1200дөн. Холодок бар экен. Азыр балдарга мына резиновый эле алып бериш керек экен, себеби мындай шымда ремень кадасаң, кыйналат экен биринчи, экинчи класстын балдарычы. Ошого мына шымдар эле жакшы экен, мына оригинал, тазасынан. Жыртылып, сүзүлүп деле кетпейт экен, карагыла, көрүнүп эле турса керек, э? Аке, ушул жерге келип, ушул кызга мектепке балдарыңарга кийим кылсаңар болот. Адресин мына өйдөдөгү контейнерге карап келе бересиңер, э? 112.